Hakkımız, bu birlik bilim, kolumuzdan gelişince güreşiyoruz. Asiye ki, sadece para kalay bu. Bunday bol boy. Sotordu sizlerden karomorga deyip koysoyim ne? Televizyonup kalabı. Bir ile özgörü var. Bu memleketten çekaradan çıkar uydu. Дайте ему прочитать постановление. Өтүп бара жаткан коён жылы Кыргызстанда бир топ эсте каларлык окуялар менен коштолду. Жыл жыйынтыктап жатып, биз бүгүн бир жыл ичиндеги сөз эркиндиги менен жалпыга маалымдоо каражаттарына жана журналисттерге карата болгон окуялардын айрымдарына токтолуу өтүүнү туура көрдүк. 2022 жылы октябрь айында Кемпирабад суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин билдирген 30га жакын саясатчы активисттер кармалган. 2023 жылдын башы менен алардын жакындары бир канча жолу нааразычылык акцияларына чыгып, кармалгандар саясий туткундар экенин айтып, аларды бошотууну талап кылып жатышты. Мындан көп узабай эле Борбор калаанын бир катар жайларында тынч акция, митинг чогулуштарды өткөрүүгө тыюу салган чечимдер кабыл алынды. Мындай чектөөлөр кийин өлкөнүн башка да аймактарында киргизилди. Мындан улам Борбордо жыйын акцияларды өткөрүүнү каалагандар Максим Горький гүлбагына гана барышы керек болду. Адилет Балтай уулуна баштандык. Укук коргоочу Азиза Абдирасулова Кемпирабад ишине байланыштуу кармалгандардын дээрлик баардыгынын ишин көзөмөл кылып, жактоочулар менен азырда тыгыз иштешип келет. Мындан улам укук коргоочу жогорудагы жагдайлардын баардыгын сөз эркиндигине эле эмес, адам укуктарына, адам эркиндигине карата жасалган басым катары сыпаттады. Адамдын укугу да бар, эркиндиги да бар да. Бул сөз эркиндиги, диний эркиндиги, ал кыйноолорго кабылбай турган эркиндик. Тынч жыйындарга катышуу эркиндиги, өз оюн эркин билдирүү, булар эркиндик. Муну мамлекет камсыздайбы, камсыздабайбы, каалайбы, каалабайбы, ал эркиндик аткарылышы керек. Аны чектей албайт бир дагы бийлик, бир дагы менмин деген диктаторский бийлик чектеген эмес, чектей албайт. Митингтердин өтүшүнө тоскоолдуктар, чектөөлөр жана камоолор да сөз эркиндигине карата чектөө деп бааланды. Бул иштер бир гана саясий аренада калып калган жок, анын таасири жалпыга маалымдоо каражаттарына жана андагы айрым журналисттерге да тийди. 2022 жылы Маданият Министрлиги азаттыктын кыргыз-тажик чек арасындагы видео материалын негиз кылып, согушту, зомбулукту, кастыкты күттөйт деп алгач медианын сайтын бөгөттөгөн. 2023 жыл жаңыраары менен азаттыктын ЖМК катары ишмердигин токтотуу үчүн министрлик сотко кайрылган. Эгерде алардын жазган арызы мындай толук ченемдүү, баардык жактан мындай ынанымдуу боло турган болсо, мындай өзгүлтүгө учурабай эле сот процесси ачылган күнү эле дароо конкреттүү түрдө эметет. Анан улам эле тиги экспертиза, лингвистика башаламандык. Мен айтар элем, алар өздөрү билбейт шекилдүү кандай талаптарды коюп атат азаттык медиага карата. Ошентип эркин медиага карата жасалган мамиле соттошуу жараянына жеткирди. Муну бир катар медиа эксперттер жана журналисттер да сындап, медиага жана сөз эркиндигине болгон кысым деп баалап келишет. Мен ойлойм, бул абдан туура эмес кадам, абдан терс негиздерди, биздин өлкөгө негиздерди берген кадамдардын бири. Анткени алардын артынан башка эркин көз карандысыз медиалар эми өзүнүн эркиндигин чектей баштайт. Кадимкидей эле карай баштайт да, ушул жакта туура жазып атамбы, туура эмес жазып атамбы, мүмкүн бул жакта бир жактан критиканы, бийликтерге туура эмес сөздөрдү айтпоо үчүн ушундай аракеттерин кылабы деген ойдо болуп атам. Буга улай эле Клоп басылмасы бийликтен сайтынын бөгөттөлүшү тууралуу эскертүү алса, ЛТР телеканалы көз карандысыз политклиника медиасынын үстүнөн сотко кайрылган. Кичинекей медиада андай 10 миллион төлөй турган мүмкүнчүлүгү деле жок да. Анан эгер ЛТР аягына чейин ушул 10 миллион деген доону карманса, бул демек көз карандысыз медианын ишин токтотууга болгон аракет катары деп баалайбыз да. Анын алдында коррупцияны ашкерлеген иликтөөчү журналист Болот Темиров өткөн жылы ноябрь айында өлкөдөн күч менен чыгарылган.
Жалпыга маалымдоо каражаттарынын айланасындагы иштер муну менен эле токтоп калган жок. Маселен, 10-ноябрда Жогорку сот Вечерний Бишкек гезитинин арызынын негизинде көз карандысы статус медиа басылмасына 500 000 сом, сайттын журналисти Диля Юсуповага 100 000 сом айыппул салган. Ал эми Бишкек шаардык прокуратурасы клооп сайтын жабуу боюнча сотко кайрылган. Учурда териштирүү иштери уланууда. 4 медиа тең клооптагы Азаттык, Кактус медиа жана ошондой эле поликлиника булар иликтөөлөр менен, курч бир материалдар менен көйгөйлүү бир маселелерди көтөрүп чыккан медиалар, көз карандысыз, эч бир саясатчынын камчысын чакпаган, бир мындай мактап жалктабаган, пропаганда менен алектенбеген, көз карандысыз таза маалыматты жеткирген медиалар деп балайм. Анан ошолорго болгон басым, кысым бул бүтүндөй эле сөз эркиндигине болгон басым деп балайбыз да. Былтыр ноябрда президенттин администрациясы ЖМК жөнүндө мыйзам сунуштап коомдук талкууга чыгарган. Анын негиздемесинде 1992 жылы кабыл алынган мыйзам заман талабына жооп бербей калганы жазылган. Ал эми өлкөдөгү медиа уюмдар, журналисттер жана бир катар юристтер мыйзам долбоорун өзгөртүү өңүтүн саясий деп баалап келишет. Жакшы прогрессивдүү мыйзамды кабыл алалы деген ой менен бардык. Бирок ал жумушчу топтон биздин бир дагы сунушубуз өткөн жок. Сунуштун баары четке кагылып, өзүнүн бир вариантын чыгарып койду президенттик администрациялар. Аякта жалаң эле эркин ЖМКларды бөгөттөп, басмырлап, каттоодон өткөрбөй, ушундай бир авторитардык бир Орусиядан 96%га көчүрүлгөн ушундай мыйзамды азыр парламентке киргизип коюшту да. Бийликтин мындай аракеттери сөз эркиндиги жана адам укуктары жаатында иш алып барган жергиликтүү жана эл аралык уюмдардын тынчсыздануусун жаратты. Ал эми кыргыз бийлиги өлкөдө сөз эркиндиги бар экенин, аны менен кошо жоопкерчилик болушу керектигин кайталап келет. Негизи бийлик дайыма эле ошол нерсени айтып келет, жоопкерчиликти айтып келет жана ошондой эле сөз эркиндиги бар деп айтып келет да. Мисалы, дүйнөлүк рейтингдер болуп атса деле, фактыларды, далилдерди келтирип атсаң деле, мисалы, моундай кысым болуп атат десең деле, алар сөз эркиндиги бар дей берет да. Сөз эркиндиги дегенди эмнегедир ушу фейсбуктагы комментарий деп түшүнүшү мүмкүн да. Бирок фейсбук аркылуу түрмөгө түшүп калган 30 адамды биз ошол тизмегин чыгарып атат журналисттерчи. Ошолордун баарын көрүп туруп сөз эркиндиги бар деген мындай суу кечпеген, акылга сыйбаган бир аргумент деп баалайбыз. Чек арасыз кабарчылар уюмунун индексинде Кыргызстан былтыркыга салыштырмалуу 50 орунга алдыйлап 180 мамлекеттин арасынан 122 сапка түшкөн. Ал эми эл аралык Freedom House уюму Кыргызстанды 3 жыл катары менен эркин эмес өлкөлөрдүн катарына кошту. Бул уюм өз баяндамасында өлкөдө саясий укуктар чектелип, маалымат каражаттары кысымга туш болгонун белгилеген.